Достор, мен ушу рекламщиктерге таң калам да. Баягы күнү скорый, бүгүн мондай бир балекет ойлоп таап алыптыр. Могу бала бетин көрсөтпөйт, бул ушундай. Эми могу менен эмне кылат деп ойлойсуңар? Ужас. Элди шок кылбай, заранее эле киргизип коеюн, макулбу? Эмне кылат деп ойлойсуңар могу менен? Бир ужас контент болоюн деп атат. Байлап аткан оюндан от чыгат болуп, от менен ойноп атабыз. Страшно. Кандай болуп сүйлөп алып? Бир эки, бир эки, бир эки барбы? Чыгып келе, сразу мен чыгып кетейин, хорошо? Давай, кет. Болчу, коркуп атам. Я канча болду? Үч проблем. Берген. Күйбөйм дейт го. Мындай тур, мындай. Съемкадан чыгып, көйнөк издеп, акыры тауып алдым. Жана стористе айтып калгандай эле, эртең бир жаңылык болот, бир жерге барам. Ошол жака кийгенге көйнөк алып, ошол кетем мен эртең. Тойго келдим, выступленияга. Бүгүн Нургиза жок, жалгыз келип, өзүмдү эле жалгыз сезип, жетим калган козудай эле. Ошо азыр кирип, буюрса, выступать этип, дагы бир жакшылыкка кызмат кылып, анан кетем.